саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Астана шаарында өтүп жаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюну чер чатактар менен да коштолду. Бүгүн Көкпар оюнунун финалдык беттешинде Казакстан менен Кыргызстандын тайпалары кездешип, анын жыйынтыгы көпчүлүк көрүүчүлөрдүн суроолорун жаратты. Буга калыстардын чечимдери нааразычылыкка алып келди. Анын жыйынтыгында Кыргызстандын Көкпар командасынын оюнчулары бул оюндардан алган медалдарын баштарынан алып сыйлоо азия менен кетип калды. Негизи эле бул чыр эмнеден келип чыкты? Ушул негизи эле бул оюндун концепциялары кандай келип чыккан? Эмне үчүн Көкпар жана Көкпөрү оюндары экөө эки башкача ойнолууда? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто көчмөндөр оюндарын соавтор, маданият министринин мурдагы орун басары Максат Чаки. Максат мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо ушул, биз алгач бир кыскача видеону көрүп алсак, бул жерде жанагы Кыргызстандын оюнчусуна карата Казакстандын оюнчуларынын мындай бир оюн эрежесин бузуусун көрүп алалы ушул жерден. Биз 4 күндөн бери нары жакта тартып атканбыз. Прессанын зонасы ошол болчу. Азыр эле мушташ болуп казактар биздин кулакчыларды сабагандан кийин силер бизди кууп баштадыңар. Эмнеге? Казактын 10-нчу номерде кулакчылык, биздин 2-нчү номерде кулакчылык. Бизде мэрлик кураларында Почему до этого? Почему до этого? Вы всегда запрещаете. Почему? Только что было же 10-й номер нарисован. Вот снег. Биз оюнду тартканы келет да кандай байланыш жок. Биякта биз чук ойноп жүргөн жокпуз да. Можно снимать игры? Мы же снимать приехали. Мы же аккредитацию или дүйнө жүзүнө биз. Бул жерде көрүп тургандай эле кыргызстандык оюнчуга карата казакстандык оюнчулардын бири оюн эрежесин бузууга катталган. Максат мырза, алгач ушул темадан баштай турган болсок, негизи бул ситуацияга кандай сиз баа берет элеңиз? Бул оюндардын башында жүргөн адам катары, башында уюштуруучулар катары кандай сиздин комментарийиңиз? Менин комментарийим, манас эпосунда айтылгандай, көкөтөйдүн ашы чыр чатактын башы дегендей, бизде ушул Көкбөрү же Көкпарбы, ушул эл аралык оюн башталганда эле чыр чатактар башталат. Бул биринчи эле эмес. Буга чейин мисалы акыркы көчмөн оюндарында Түркиядагы дал ушундай эле ситуация болгон. Алар болсо өздөрүнүн Көкпарын киргизип, мисалы Көкбөрүн дагы киргизбей, ошол кезде дагы делегациялар биздин кыргыздар барып атып суранып атып, Көкбөрүнүн аягында канча бир ай калганда ушундай калганда чукул киргизип калышкан. Ошондой эле ага чейинки 18-нчы жылкы дагы 3-чү көчмөн оюндарындагы дал ошондой ситуация болгон. Анда дагы казак туугандары тараптанбы, ошо биз тараптан дагы ушундай чатактар чыккан, чыр чатактар. Ага чейин 17-нчы жылы Азиянын чемпионаты болгон Астанада дал ушундай эле чатактар чыккан. Ага чейинкилерин айтерсек, бул созулуп келген, мындай айтканда спорттук чатактар да. Бирок акыр кезде мен байкай баштадым, бул спорттук чатактар тилекке каршы эл аралык чатакка айланып баратат. Бул жакшы кооптуу эмес. Спорттук көрмандык бул өзүнчө бир, мындай айтканда, тармак. Ал эми бул эмоциялар, бул мисалы көрмандык баталиялар эл аралык, мындай айтканда, элдин арасына сиңип, азыркы мына биз бүгүн көрүп жаткандай соц тармактарда кандай гана сөздөр айтылбай кетип атат. Ошонун баарын тең элге жугуп кетип атканы тилекке каршы бул абдан жакшы эмес акыбал да. Анан албетте, мисалы эгер бүгүнкү күнү конкретно ала турган болсок, бул жерде ошол көчмөн оюндардын 5-нчи көчмөн оюндарын өткөрүп аткан дирекциянын бул жердеги каталыгы, ошонун баарын контролдо болгон. Мисалы айтылып атпайбы, тиги Көкпарда жалаң эле Көкпар федерациясынын судьялары чыкты. А эмнеге Көкпарда жалаң Көкпар федерациясынын судьялары чыгат? Мындай айтканда, Кыргызстанга келсе Көкбөрдө жалаң Көкбөрүн федерациялары чыккан бул туура эмес да. Бул жерде эл аралык судьялар болуш керек эле. Мисалы ошол эле өзбек туугандар, ошондой эле жанагы түрк туугандар деле, ошондой эле башка биздин коңшуларыбыз Көкбөрүн деле, Көкпар деле дейбизби же Улак дейбизби, абдан жакшы тартышат. Аларда да судейский категориялар бар, аларда международный судьялар бар эл аралык. Ошолорду чакырып коюшпайт беле. Бул жерде мен айтат элем, түзмө түз ушул 5-нчи оюндардын дирекциянын катачылыгы жана Казак министрлиги спорт министринин катачылыгы
жана ошондой эле Казакстандын улуттук оюндарынын ассоциациясынын түзмө түз катачылыгы. Себеп дегенде биз конокпуз. Биз ал жерге ойнойбуз деп бардык. Биз аларды Казакстандын ичинде биз граждан жаранда эмеспиз, эч кандай ал жерде эмес мүмкүнчүлүгүбүз, мисалы бийлик тараптан болобу, уюштуруу жактан, административ жактан эч кандай мүмкүнчүлүктөрүбүз жок. Биз тек гана ойнойбуз деп барганбыз. Ошол тосуп аткан тараптын толук катачылыгы да ошонун артынан бүгүн кыргыз тараптан абдан чоң нааразычылыктар болду. Мен ойлойм, бул нааразычылыктар жөн эмес. Буга өзүбүз деле мына видео, азыркы заманбап технологиялар баарын эле көрсөтүп атпайбы? Видеолор, видео фактылар абдан көп. Мен дагы көрүп атып нааразы болдум ушул казак бордоштордун судьялары ачык айкын эле көк парчаларга тартып койду. Бул жерде калыстык оюн көк пардан болгон жок да, тилекке каршы болгон жок. Анан бул эми ушунун артынан биздин көптөгөн көрөрмандар, соц тармактан караган көрөрмандар, ошол Астанада жүргөн көрөрмандар соц тармактар аркылуу эки элдин ортосунда тилекке каршы көптөгөн жакшы эмес сөздөр айтыла баштады. Мазактоо сөздөрү, мисалы эски унутулган, мисалы мурунку мындай айтканда жакшы эмес окуяларды дагы айта башташты дагы. Бул эмнени айтканга алып келди? Мисалы кече биз Парижде бириксек, Парижде түрк туугандар бир тууганда бириксек, бүгүн тилекке каршы Астанада эмнегедир ажырагандай боло баштадык. Албетте буга биз жол бербешибиз керек. Кыргыз тарап болобу, казак тарап болобу, башка улуттар болобу, жол бербешибиз керек. Бир туугандык деген ушул спорт менен эле чектелбейт. Ынтымак деген бул спорт менен чектелбейт. Будан сырткары дагы биз өзүбүздүн бир тууганыбызды унутпай ушундай туура эмес сөздөргө, туура эмес чакырыктарды биз токтотушубуз керек да. Токтотушубуз керек. Бирок кантип? Кантип? Эгер ушундан ары биз дагы деле көк бөрү же көк пар деп келсек, келечегибиз жок экен, мен бүгүн дагы ынандым. Бүгүн дагы ишендим. Буга чейин да мына канча аракеттер болду. Мисалы ушул көк бөрү болобу, көк пар жактан болобу, бир мындай биримдикке келелик деген аракеттер болдубу эки федерациянын ортосунда? Болгон жок деп айтпайбыз. Сүйлөшүүлөр болду, карым катнаштар болду. Бирок тилекке каршы мына 25 жыл болду көк бөрү чыкканына. Буга чейин улак тартышты эле келгенбиз да кыргыз эл. 25 жылдай болду көк бөрү чыкканына. Деги ушул бир диктүү бир стратегияга, бир диктүү бир көз карашка дүйнөгө кантип чыгабыз, бир диктүү бир концепцияга эмнегедир бүгүнкү күнгө чейин келе алган жокпуз. Ушунун жыйынтыгы мына бүгүнкү чыр чатактар, кайра эле баягы эки элдин ортосунда бири бирине ар кандай туура эмес сөздөрдү айтмай, мындай айтканда бири бирин шыбамай ушуга чейин мына келе атат да. Мен ойлойм, жеке өзүм ишенимде бул мындан ары көк бөрүн дагы, көк пардын дагы келечеги жок. Ооба, көк бөрү Кыргызстан ичинде ойноло берет, түбөлүктө ойнолот. Көк пар дагы Казакстан ичинде ойноло берет, түбөлүктө ойнолот. Бирок ушундай дүйнөлүк эл аралык аренада көчмөн оюндар болобу же чемпионаттар болобу, башкалар болобу, эч кандай келечеги жок экенин биз бүгүн дагы ишендик. Анан негизи бул эми сиз айткандай дүйнөлүк көчмөндөр оюну бул дүйнөдөгү жалпы көчмөн калктардын ортосундагы ынтымакты чыңдоо үчүн жаралган бир концепция болчу да. Анан ошол жерде баары өзүн көрсөтүп дегендей. Анан бул жерде мындай бир суроо болуп атат да, эмне үчүн ушул көк бөрү менен көк пар деп экөөнүн бөлүнгөнүн себеби мындай бир тарыхына келе турган болсок, эмне үчүн ушундай бир өз өзүнчө бол бөлүнүп калды эле? Ооба, биринчисинен көчмөн оюндарын биз башында иштеп чыгып атканда ошол соавторлордун бири мен болом. Бул биз биримдикти иштеп чыкканбыз. Ошол көчмөн оюндар аркылуу түрк элдери, көчмөн элдери, деги эле дүйнө элдери баары ынтымакка келип, ар ким өзүнүн оюндарын ортого салып, мисалы көк бөрүнү ошол эле мисалы америкалыктар ойногон эмес да. Бирок азыр мына ковбойлор уже америкалыктар ойной баштады. Ошондой эле мисалы башка улуттар дагы, мисалы авари деген Африканын шахматчы биздин тогуз корголу сыяктуу оюну бар. Алар ошол оюну бизге алып келип, ортого салып, биз аны ойноп дегендей, ушундай спорттун үстүнө бир ынтымакка келсекпи дегенбиз. Мындай айтканда баардык эле спорттук этноспорт жактан ынтымак бар эле. Ал жактан чыр чатак жок мындай. Башка улуттардын ортосунда эч кандай чыр чатак жок. Ынтымак бар, биримдик бар, тиги улуттук ою эме көчмөн оюндары өзүнүн миссиясын аткарып келатат. Бирок бир гана ушул эки элдин ортосундагы талашып келген ушул спорт, этноспорт жана улак тартыш эмнегедир бүгүнкү күнгө чейин
эки элдин ортосунда биримдик алып келбей жатат да. Тескерисинче ошол улак тартыш башталганда эле көк бөрү дейсизби, көкпар дейсизби, бул эки мындай айтканда ажырым калып келип атат да. Эмнегедир? Муну мен алып келген жокмун, сиз алып келген жоксуз. Ошол мына бизде эки соң килтеген федерациялар бар. Көк пар жана көк бөрү экөө тең эл аралык федерациялар. Көк бөрү боюнча эл аралык федерация бар, ошондой эле көк пар боюнча эл аралык федерация бар да. Анан бул экөөнүн ортосунда аябай чоң атаандаштык болуп атат да. Ооба, эми улак тартышта негизи мен кыргыз менен казак эле ойной турган, күчтүү ойнойт. Калгандары мындай айтканда мындай бир развлекательный катары жактан, оюн зоок катары гана эле ойногосо тек гана кыргыз менен эле казак профессионалдуу деңгээлде гана ойношот да. Бул жанагы футболдун чөйрөсүндө карасак Барселона менен Реал Мадридтин ортосундагы баягы 100 жылдан бери келаткан таймаш ошондой эле чыр чатак кандай болсо, эми алар да эми андай биздин деңгээлде чыр чатак эмес, анткени алар бир мамлекеттин ичиндеги эки шаардын ортосундагы эле таймаш болуп атат. Ал эми биздин случайда тилекке каршы эки элдин бири бирине мындай айтканда башка элдердин бирок бир тууган ошол учурда эле бир тууган кандаш элдердин ортосунда эмнегедир ушул оюн болгондо гана эмнегедир таарынычтар эстелип, бири бирине болгон ар кандай туура эмес сөздөр айтылып, мазактоо дегендер күч алып атат да. Бул эмнени айтат? Бул эки ушул федерациянын бири бири менен дипломатиясы жок экенин айтып атат да. Ооба, төштүк акылайт эки жак тең. Бир өзү Манас атанын тукуму десе, бир өзү Абылай хан же Чыңгыз хан тукуму деп бирин төштөрүн какылайт, бирок эмнегедир акылды калчашпайт да эки тарап тең. Мисалы мен ошол эле көк пардан да көргөн жокмун федерациясынан, көк бөрүдөн да көргөн жокмун федерациясынан бир бирдиктүү бир стратегияны эл аралык жактан ушул бир экөө биригип алып туруп кантип чыгат. Мисалы көк бөрү жактан бир ушундай чакырык бир программаны көргөн жокмун. Биз дүйнөлүк аренада ушундай бир программа же ушундай бренд менен чыгалык, ушундай концепция менен чыгалык, ошондой эле көк пар тараптан дагы казак бордоштордон уккан жокмун, көргөн жокмун. Биз дүйнөлүк аренага ушундай бир концепция менен чыгалык, кыргыз туугандар келгиле депчи. Жок, ар ким эле өз талабын талашат. Бул эч качан биримдик алып келбейт. Себеп дегенде казак да намыстуу, кыргыз да намыстуу, бири бирине беришпейт буларчы. Анан мына 25 жыл өттү, ушул талаш тартыш келе атат, дагы 25 жыл өтөт. Ошентип билбейм, менин жеке көз карашымда биз эгер ушундукта кете берсек эч качан биримдикке келбейбиз. Ошол үчүн азыркы учурда биз серепчилер, ушул көчмөн оюндардын башында турган серепчилер тууралуп туруп, биз азыр бир концепцияны сунуш берип атабыз. Эки ушул федерация биригип дүйнөлүк конфедерацияны мындай айтканда уюштурса, экөө биригип туруп бирдиктүү бир бренд менен чыгса, ал кандай бренд? Улак деген. Мисалы биздин ата бабаларыбыз 1000 жылдан бери кыргыздын да ата бабасы, казактын да ата бабасы, ошол эле өзбек туугандарынбы, тиги башка түрк туугандарынбы, көчмөн элдердин туугандар ата бабалары баардыгы эле улак деп тартышып келишкен. Улак тартуу, улак тартыш же жөн эле улак деп эле ушинтип эле айтып келишкен. Бул факт. Көк бөрү же көк пар деп 95-96 жылга чейин угулган да эмес. Анан кийин ооба, биринчи эле кадамда кыргыздар көк бөрү деп чыгашты. 90-жылдын аяктарында, 2000-жылдардын баштарында өзүнчө көк бөрү деп, көк бөрү международный федерация деп чыгашты. Анан бир 10 жыл мурун казактар өздөрүнчө көк пар деп туруп международный федерацияны уюштуруп алар өзүнчө бөлүнүп кетти. Эми азыр эми мындай айтканда түпкүлүбүзгө кайтпайлыкпы деген чакырык азыр биз чакырып атабыз да. Ошол эле казак туугандарды, кыргыз биздин агайындарды келгиле, биргелик. Бирок кандай, эмненин аттын биргелик? Улак деген конфедерацияны түзөлүк. Улак деп туруп дүйнөлүк брендди ошо менен чыгалык. Ооба, көк бөрү Кыргызстан ойноло берсин, көк пар Казакта ойноло берсин, ага эч ким мындай айтканда карама каршылык бербейт. Бирок дүйнөлүк масштабта улак деп чыгалык. Анан орток бир стандарттарды келтирип, бир орток эрежелерди иштеп чыгалык. Ошол эле мисалы тайказан болобу же жанагы жерге тыштамай болобу, көк бардагыдай болобу, чыгып ортодогу бир нерсени ойлоп табып туруп, убагында көк бөрү менен көк барды кандай ойлоп тапсак, ошондой эле улактын өзүнчө бир дүйнөлүк бир оюн зооктордун эме эрежелерин, стандарттарын ойлоп табалык дагы, мен ойлойм, ошол ошентип чыксак, анда биз дүйнөнү багындырабыз. Убагында футбол, хоккей, ошол эле регби же ошол эле жана ат үстүндөгү поло, алар кантип багындырса дүйнөсүн, биз ошондо дүйнөсүн багындырабыз. Азыркы учурда мына азыркы учурда төшүбүздү какып атабыз, жок, көк бөрүдөн башка болбош керек же казак туугандар көк пардан башка болбош керек дейт. Бирок факты
өзүбүзгө признавать этиш керек. Көкпар Казакстандан чыга албай жатат. Көкбөрү Кыргызстандан чыга албай жатат. Камалып калышты экөө. Эки оюн эки мамлекетте камалып калышты. Эки федерациянын эгоизминде эгоизми жертв болот эки оюн. Көкбөрү федерациясынын эгоизми, Көкпар федерациясынын эгоизми. Бири бирине бермей жок, бири бирин сөзүн укмай жок. Ошон үчүн мен азыр чакырып кетет элем, келгиле бир орток бир столго отуралык, сүйлөшөлүк. Көкбөрүн да эмес, Көкпарды да эмес. Улак деп ата бабалар тарткан жаңы дүйнөлүк брендти алып чыгалык дагы бирдиктүү конфедерацияны түзүптүр чыгалык. Анан дагы ушул ушуну улай эле жанагы эки эмне үчүн эки оюн ойнолуп атат деген талаш тартышты улай эле мындай элдерде жана социалдык тармактарды карап көрсө көпчүлүгүнө калыстарды тандоо принциби дагы аябай суроо жаратып атат. Эмне үчүн эки өлкөдө болгондо мындай кызыкчылыктардын кагылышына карабай мындай бир өлкөнүн эле калыстарын коюп коюп атат деген. Негизи бул оюндун принциби боюнча калыстар кандай болуш керек эле? Кайсыл өлкөлөрдөн тандалып алыш керек болчу? Калыстар негизинен эки структурадан чечим менен чечилет да. Бул биринчи принимающий сторона менен. Мисалы кайсы мамлекет кабыл алып атат. Ошолордун чечими бул бир. Экинчиси кайсы оюн менен ойнолуп атат, ошол федерациянын чечими. Мисалы бүгүнкү учурда биз көрдүк ошол эле Көкпарда Казакстан тосуп аткандан кийин казак мамлекети болушунча менин жеке оюмча, бул менин жеке пикирим, болушунча кең пейилдигин, конок пейилдигин, мейман достугун көрсөтүп, болушунча өз тарабын эле тартпай эми ансыз деле Казакстанды жүрөтөбүз, баары Казакстанда ойнолуп атат. Өз тарабын тартпай ошол келген коноктордун дагы мындай айтканда кичине аларга да мүмкүнчүлүктөрдү бериш керек эле калыстык менен, калыстык менен. Бул бир. Экинчисинен ошол федерация, Көкпар федерациясы Көкпар оюнун ойнотуп аткандан кийин ал жерге бир дагы казак гражданини же казак улутундагы судья чыкпаш керек болчу дүйнөлүк стандарт боюнча. Ал жерге мисалы Өзбекстандын гражданини, өзбек улутундагы бир судьяны алып келишкели, же Россиядан жана Алтайдан Көкпар ойногон ошо Көкпар ойно аларды алып келишкели эле. Жок дегенде Афганистанда да бар, а жерде дагы Бускашы деп тартышат. Ошолордон судьяларын алып келип туруп бир орток эки жака тартпаган, эки жака мындай айтканда кызыкчылыгын көздөгөн ошондой бир калыс судьяларды алып келип ойнотуш керек. Бирок тилекке каршы биз бүгүн Көкпардан эмне ойноду көрдүк, бүт баардыгы жалаң казак граждандар болду, казак туугандар болду. Эми албетте мындай жерде калыстыкты күтүш эч кандай мүмкүнчүлүк эмес да, мүмкүнчүлүк эмес. Ошон үчүн мен дагы база бергиле айтып кетем, мындан ары дагы ушундай кете берсек Көкпар өз кызылчылыгын көздөп, Көкбөрү өз кызылчылыгын көздөсө биз дагы 25 жыл өтөт, дагы 30-50 жыл өтөт, эч кандай жыйынтыкка келбейбиз. Ошон үчүн жаңы бир конфедерацияны түзөлүк, жаңы бренд түзөлүк, бул улак деген. Анан дагы бир нерсе, биз башында эфирдин башында видеодо көргөндөй эле бул казакстандык негизи эле уюштуруу командасынын кыргызстандык пресса өкүлдөрүнө, жалпыга маалымдуу каражаттардын өкүлдөрүнө болгон мамилеси да кичине мындай бир ошол талаш тартышка май койду да. Мындай алып карасак бул жерде негизи ушундай оюндарды уюштурууда пресса менен иштөөдө кандай тартип менен жүрүш керек да? Себеби дегенде бул жалпы эле прессага карата эмес, ошол Кыргызстандын Көкбөрү федерациясынын өкүлдөрү да жазып атат бизге келип, жанагы ар кандай кызматтын өкүлдөрү издеп бизди коркутуп аткан да учурлар болду депчи. Негизи уюштуруу учурунда кандай болуш керек? Бул өтө туура эмес, өтө туура эмес. Дүйнөлүк ушундай чоң ири иш чараларда олимпиада болобу, мисалы азияда болобу, универсиада болобу, мисалы ошол эле казак туугандар азияда менен универсиаданы өткөрүшкөн. Ал жерде бир да прессага кысым көрсөтүшкөн эмес эмнегедир. Анан ооба, бүгүн биз байкадык кыргыз мамлекетинен барган журналисттерге, прессага кысым көрсөтүп, мындай айтканда пресс зонадан чыгарып сүрүп, бул абдан туура эмес. Бул дипломатиялык скандалга алып барышы мүмкүн. Бул балким дипломатиялык даже нотага алып барышы мүмкүн да. Бул эки мамлекеттин ортосунда мындай айтканда мамилени суук кылып салышы мүмкүн да. Бул абдан туура эмес. Бул мен дагы баса белгилеп кетем, башында айткандай
Бул бирден бир ошол бешинчи көчмөн оюндарын өткөргөн дирекциянын түзмө түз каталыгы жана ошол жерде оюнду курирдетип жаткан министрликтин түзмө түз каталыгы жана ошол жерде сакчылыктарды алып келген ички иштер министрлиги Казак Республикасынын чабалдыгы да мындай айтканда чет өлкөлүк делегацияларга өзгөчө ушундай эл аралык оюндар болуп жаткан жерде эч кандай кысым көрсөтпөш керек. Бул туура эмес. Бул эки мамлекеттин ортосундагы достук мамилени бир кыйла төмөндөтүп салышы мүмкүн. Себеп дегенде ал жерде жөнөкөй карапайым калк эмес. Ал жерде аккредитованный пресс-службанын агентстволорунун өкүлдөрү турат. Алар эртең баарын тең ошону азыр эртең эмес, бүгүн эле чагылдырып жатышат. Соц тармактарда баардык жакта чагылып жатат, келип жанандай коркуткандарбы, иши кылып ошол фактыларын айтып атат. Албетте бул абдан мындай айтканда жанды кейитчү нерсе. Мен ойлойм, буну менен биз бирок өзүбүздүн достугубузду чектебешибиз керек. Эки элдин ортосунда ынтымакты чектебешибиз керек. Спорт спорт менен калсын. Бул мындай айтканда биз баарыбыз үчүн тажрыйба болсун. Ошол эле казак туугандарга, бизге, кыргыздарга бул тажрыйба, опыт болсун. Кандай кылса туура болот, кандай кылса туура эмес болот деген ошондой гана биз бүгүн кабыл алып коелук. Анан мен баарын чакырып кетет элем. Ооба, кызуугандык калдырбайлык. Ошонун артынан эки элдин ортосунда миң жылдап келаткан достукту биз азайтпайлык же бир мындай айтканда сомненияге же ушундай алып барбайлык. Мындан айткан өзүбүздүн айкөлүбүздү көрсөтүп, достугубузду күчөтөлүк да. Дагы ушул көк бөрү темасынан улай бул жерде жанагы биз видеодо көргөндөй казак оюнчусунун мындай чаап ийген жери дагы бул видеого түшүп ушул мындай көптөгөн бир нааразычылык ушулунан келип атат да кыргызстандык социалдык тармактын колдонуучуларынын. Анан негизи бул эми Кыргызстан менен Казакстан ортосунда дайыма ушул эл классика деп айтылып келет. Ушул көк бөрү болобу, көкпар болобу, финалда мисалы көкпардан казактар жеңсе, көк бөрүдөн кыргыздар жеңет деп ушундай бир дайыма эле күтүлүп келчү нерсе да. Бирок ошого карабай мындай бир оюнчулардын дагы аларды колдогон адамдардын дагы ортосунда бири бирине болгон мындай бир сый мамиле болобу, дипломатиялык мамилелердин өспөй ошол жанагындай кызуканууга алдырып ийип аткан себеби эмнеде? Эмне үчүн мындай бир оюнчулар дайыма чогуу ойношот, бирок ошого карабай мындай ар дайым ар бир оюндан кийин кайсы бир нааразычылыктар болот да, мунун себеби эмнеде? Себеп саясатта. Кайсы саясатта? Ошол спорттун жетекчилердин саясатында. Спортсмендерде эч кандай күнөө жок. Себеп дегенде ошол жанагы салгылаш талаасында, эми салгылаш талаасы деп коелук, ошол оюнчулук жана татами болобу, күрөштө болобу, ошондо ипподромдо болобу, ал жерде спортсмен чыккандан кийин албетте кызугандык болот. Кызугансыз болбойт. Адреналин канга киргенден кийин эки тарап мисалы күрөш боюнча болуп аткандабы, ал жерде көп нерселер болуп кетет. Чабып кетмей де болуп кетет, башы менен сүзүп кетмей де болот. Бул спортсмен, бул спорт. Бул мыйзам ченемдүү нерсе. Бул жерде мен мисалы жанагы камчы менен уруп койгону же ат менен сүзүп кеткени мен казак туугандарга же кыргыз биздин спортсмендерге эч кандай доомат койбойм. Бул спорт болот. Бирок менин ушул ойлондурганы жана менин ушул кичине нааразычылыгымды бул саясатта ошол спорт министрлиги казак туугандардын спорт министрлиги жанынан келген саясат бул кандай? Бул саясатты биз жанагы дагы айтып кеттим судьялардан көрсөк. Себеп дегенде судьяларды спортсмендер койбойт. Судьялар тиги жогору жактан келет да. Чечим келет жогору жактан. Биз утушубуз керек. Любым методом, способом деген. Анан кандай? Жалаң эле спортсмендерге койсо эми алар болушунча күрөшөт. Кудайым берген күч менен, Кудайым берген энергия менен күрөшөт болушунча. Бирок адамдын эле энергиясы чектелүү. Адамдын эле күчү чектелүү. Ал чарчайт же бирдеме болот, ошондо болот. Анан ошол жерде эмне болот? Судьялар анан жардам берет. Бул саясат. А биз саясатты кайрдан көрдүк. Мен дагы баса белгиле айтып кетем. Ушул жанагы көкпарда тек гана Казак Республикасынын жарандары жана Казак улутундагы биздин бордошторубуз бүт бары ошол судья болгону. Демек мен ошол жерден бирден бир саясатты көрдүм да. Ал саясат судьялардан да чыкпайт. Ал саясат дагы айтам жогору жакта отургандардан чыгат да. Демек жогору жактан балким бул ошондой установкалар келгендир да.
Ушул жерден саясатты көрсөк болот. Ал эми спортсмендерге мен эч кандай спортсмендер жана аттарда эле да алар болушунча баягы кызыгуу андыкы да алып кетет, эми контролдо болбой калат ал жердечи. Спортту ким спорт менен машыккандар болсо алар түшүнөт. Чыкканда адам өзүн контролдоп алат, кызыгуугандыкка берилет дагы, ал мындай көп нерсени көрбөйт, тек гана жанагы жырткычка жана тиги өзүнүн жертвасын көргөндө ошого гана кылыш керек деп баягы до конца башым керек, ал жана салгылаш таап арттырып ошол жерден салгылаштырып өзүм өлсөм деп өлөм деп туруп ал өзүнүн жаны менен дүйнөсү менен денеси менен жашоосу менен баары менен рисковать этет да. Бирок жеңишке жетишим керек спортсмендер, ошон үчүн эч кандай доомат жок. Бул жерде доомат тек гана ошол казак бордошторусунун спорт жагындагы жетекчилеринде болуп калышы мүмкүн да. Негизи азыр жалпы эле оюндун концепциясына келе турган болсок, бул негизи бул башында бул оюндар башталып атканда, Астанадагы оюндар башталып атканда кийинки оюн Өзбекстанда өтөт деген маалыматтар болчу, бирок оюндун башталышында Кыргызстандын маданият министрлиги кийинки оюндар 6-кы көчмөндөр оюну Кыргызстанда кайра кайтылып өтө турган деген ушундай жарыя кылды маалыматты. Негизи сиздин оюңузча бул канчалык туура, же бул башка өлкөлөрдөн өлкөлөргө өтүп кетиш керек беле, же Кыргызстанда өтүшү керек беле, же болбосо буга чейин берип келген болсо эмне үчүн үчүнчү жолдагы башкага бербей кайра Кыргызстан алып алды? Сиздин бул боюнча эмне дей аласыз? Биз азыр мен Кыргызстанга кайтып келгенин колдойм. Себеп дегенде мына биз 18-нчы жылы биз башында көчмөн оюндарын иштеп чыгып атканда 2010-чу, 8-чи, 5-чи жылдары иштеп чыгып атканда биз франшиза системасын иштеп чыкканбыз. Мисалы ошол эле калыстык жана судейский системаны кандай болуш керек? Анан ошол судейский системанын баарын тең биз иштеп чыгып, кагаз түрүндө бекитип, мисалы Түркияга өтөбү, Казакстанга өтөбү, Өзбекстанга өтөбү, ошол бирдиктүү франшиза системасында ошол судейский системадагы кабыланыш керек эле да. Ошол мисалы казак туугандар алганда көчмөн оюндардын судейнин системасы ушундай экен, биз будан регламенттен чыга албайт экенбиз деп, анан булар жанагы мен жогоруда айткандай Казак Республикасынын граждандарын эле судья кылбай, балким ошол башка жактан судьялар тартып келишмек да. Биз ошентип баарын иштеп чыкканбыз. Бирок тилекке каршы 18-нчы жылы ошол кезде биздин мамлекетибиздин бийлиги тилекке каршы, кыргызча айтканда, жалпак тил менен айтканда, жөн эле бере салышкан да Түркияга. Жөн эле мына алгыла өз каалагандарын өткөрөлү депчи ошол кездеги бийлик. Түрктөр алды дагы өз каалагандарын өткөрүшүп койду. Ошондо биринчи чатактар башталган. Жана көк бөрүнү киргизбей, башка биздин оюндарды чийип салып, ошондо эле башталган. Эми азыр казак туугандарга өттү. Мына казак тууганда бүгүн дагы көрдүк ошол. Бул дагы деле жөн эле өтүп кеткен экен да. Ооба, мындай абдан чоң ачылыш болду, баардыгы мындай карасак олимпиадалык оюндарга окшош консуду да, бирок өзөк жок да. Биз түзгөн өзөктү ошол кездеги биздин бийликтер бербей коюп, же аны кабыл албай коюпту билбейм, жөн эле бере салып, мына азыркы учурда сырты жалтырак, ичи калтырак сыяктуу долбоордой болуп атат да. Мындай айтканда борпоң. Ооба, сыртынан караганда сонун, абдан сонун, эмне элдер сүйүнүп атат, көрүп атат. Бирок мына бүгүнкү окшогон эл классика дейсизби, башка оюндардан мына кечээ жанагы 100, 200, 300 километр чабышта дагы көрдүк, ал жерден да көп нерселер чыкты, башка жерден чыкты. Бул эмнени айтат? Бул демек ичиндеги стандарттар жок. Бул мындай айтканда үйдү чиймесиз, архитектуралык чиймесиз кургандай болуп атат да. Сыртынан карасак сонун үй турат, бирок ичинен киргенден коркосуң дегендей да. Себеп дегенде ал үй любой момент кулап калыш керек дегендей. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр биз көчмөн оюндан кайра кайтырып келип, кайрадан бүт программаны иштеп чыгып франшизаны, анан азыркы учурда эмнегедир көчмөн оюндардын Түркия чечип атат да. Кыргыздар биз автор болсок, Түркия чечип атат. Бул туура эмес менин дагы көз карашым боюнча. Муну кыргыз мамлекети чечиш керек. Анан биз бияка алып келгенден кийин бирдик стандарттарды эле иштеп чыкпай, ошол франшиза системасы менен биз управляющий компанияны дагы учреждать этишибиз керек, башкаруу компаниясы МОК окшогон. Мисалы олимпиадалык оюндардын управляющий компаниясы Международный олимпийский комитет, ал бүт баарын тең текшерип байкап турат. Мисалы футболго барып, эгер сиз дүйнөлүк футболдорго катышсаңыз, мына кечээ жакында эле өзбек туугандар менен футбол болбоду, айда бүт стандарттар ошону текшерип турушат FIFA. Мисалы бул кызыл чийимден чыкпа, сары чийимден чыксаң болот, тигиндей мындай деп, бул жерде фан зона, бул жерде мисалы только тренерская зона, бул жерде игровая зона деп баарын тең текшерип карап, ошону мизилдеп тизилдеп турат. Ошентип футбол футбол болуп атат да.
Ал эми бизде көчмөн оюнунда тилекке каршы биз башында ошону иштеп чыкканбыз, азыр бири да жок ошону. Ошон үчүн биз азыр ошол управляющий компанияны түзүш керек. Ошол контролдөй турган. Ага биз жана бүт стандарттар жана франшиза системасы менен бүт баарын тең түзүп беришибиз керек дагы. Алтынчысын Кыргызстанда өткөрүп, мисалы Кыргызстанда кайерде деген да суроо бар. Мен мисалы Жалал менен Ошту сунуштайт элем. Үчөө көлдө өттү. Жакшы, шүгүр. Эми түштүк жергесинде өткөрөлүк. Эки Жалал Абад баягы футболдо деле ошондой эмеспи? Бир нече шаарларда бөлүп бөлүп берип өткөрөт эмеспи? Ошондой эле Жалал Абад менен Ошко өткөрөлүк алтынчы көчмөн оюндарын. Анан кийин жетинчисин биз ошол управляющий компанияны түзүп, ошонун эгидасынын астында ошол чечсин каяк өткөрөбүз. Түркия эмес. Биз кыргыздар чечелик. Ошого чакырып кетет элем. Чоң рахмат. Дагы биздин убактыбыз аягына чыгып бараттыр. Дагы кыскача суроо бул эгер калыстык үчүн айтып коюучу нерсе негизи эле казакстандык оюнчулар деле кайсы бир бул ситуацияга күбө болгон адамдар деле айтып атат. Бул негизи калыстардын чечими туура эмес болуп калды көкпар оюну боюнча депчи. Негизи бул ушундай оюндарда ушу эки элдин ортосундагы сиз айткандай ортосундагы ынтымакка доо кетпеш үчүн азыркы учурда эми мисалы кризис менеджмент деп коет го ошол нерсе кандай жүргүзүлүшү керек азыркы күндө себеби дегенде биз көрүп атабыз кыргыз оюнчуларында кадимкидей таарын ичи бар экен бул федерацияга казак оюнчуларынын да таарын ичи бар экен ушундай бир аябай түшүнүксүз окуя болду негизи ушундан кийин кризис менеджмент кандай жүргүзүлүшү керек кийинки кадамдар кандай болушу керек? Эми биринчисинен биз карапайым эл чакыралык ынтымакка, биримдикке. Ооба, кызуугандык болду. Спорт эми спортто боло берет. Биз ошол бир эле спорт менен эле миң жылдык ынтымагыбызды чийип салбашыбыз керек. Достугубузду, бир туугандык чийип салбашыбыз керек. Казак боло, өзбек боло, түркмөн боло, башка боло чийбешибиз керек. Биримдик менен сактайлы. Биз чакыралык бул биринчисинен. Экинчисинен мамлекеттер тарабынан ошол министрлик спорт тарабынан биздин кыргыз мамлекетинин министри спорт тарабынан жана ошондой эле казак мамлекетинин спорт тарабынан ошол эки федерацияны чакырып балким эки федерацияны чакырып эки ошол федерациянын мүчөлөрү болгон спортсмендерди мисалы биздин Манас Ниязовдор алардын жана Кошкар деген жигит жана Попов деген жигиттерин чакырып балким ошолордун ортосунда бири мындай айтканда кучакташтырганбы бири бирин кечирген ушундай бир мероприятияны өткөрүшсө да пресс конференция дейбизби мындай стол дружбы дейбизби ошондой сыңар өткөрүп элге эки элге тең мындай бир месседж беришсе кыргызым казагым спорт деген спорт мына биз кучакташып турабыз болот эми мындай депчи аттын үстүндө тигиндей татаминин үстүндө болобу жана рингдин үстүндө болобу ар кандай болуп кетет кызуугандыктар ал бирок кызуугандыктар бизде болсун бизде гана калсын спортсмендер деле гана калсын элдерде болбосун элим элдерим бир туугандыкта болок деп ошентип чакырышса ошентип мындай ынтымакка чакырып кетишсе анда казакты деле кыргызды деле жибит дагы эрит дагы баягы биздин миң жылдыктан бери келаткан достугубуз ынтымагыбыз бир туугандыбыз кайра эле күчөп кетет да мисалында кечээ эле жакында эле Парижский Олимпиада кандай бир туугандык болду кандай сонун бир туугандык болду ага чейин жанагы казак туугандарды суу каптаганда кандай бир туугандык болду ошол дагы ошентип эле кайра күчөп кетет да ошон үчүн мен айтып кетет элем ушул биз эки тараптын спорт министрлиги эки тараптын федерациялары көк бөрү менен көк бар жана ошондой эле жанагы биздин улакчылар ошолор биригип туруп ошол бир ушундай бир акция өткөрүшсө антпесе соц тармакта бул көпкө чейин күчөбөйт да күчөбөйт улап кете берилет бул тилекке каршы көп мындай жакшылыктар алып келбейт да ошону биз коштойт элем. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Казакстандагы Астана шаарында өтүп жаткан көчмөндөр оюндарынын алкагында болгон көкпар оюнунун финалдарындагы чуну талкууладык. Бул эмнеден улам келип чыкты? Оюнчулардын алып жүрүүсү, этикасы, жалпы эле бул оюндун эрежелери канчалык сакталды? Ушул жөнүндө сөз кылдык. Жалпы эле көчмөндөр оюндарынын концепциясы кандай болуш керек эле? Бүгүн кандай ишке ашып атат? Бул үчүн бизде конокто бул көчмөндөр оюндарынын соавтору маданият министри мурдагы орун басары Максат Чаки болду. Максат мырза келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.